Бул Аиза 6 ай мурун мен жандуу лекцияма келип, наставничествома 200 000 сомго келгиси келип, бирок ал үчүн чоң акча болуп кала берген. Дисциплина требовательная дегенден да коркуп кала берген, бирок мен продюсер курсун 50 000ден ачканда дароо келген, себеби дегенде өзүн дисциплинага түшүрүп колго алгысы келген. Буга чейин өзү продюсер менен иштеп көргөн, бирок көп результат алган эмес, өзүн продюсерлегени келген. Келер замат 8-9 продюсер эксперттерди алып туруп, алар менен иштеп баштады. Жана ушундай 400 кишилик мастер-класс өткөрдү. Андан кийин эле сонун результаттарга чыгып баштады. 8-9 эксперттин ичинен 3-4 менен туруктуу иштеп калды. Ошол 4 эксперттин үчөөсүн мен өзүм бергем, себеби дегенде мага күндө сурашат продюсер берчи деп, бирок мен өзүмдүн мыкты окуучуларымды гана берем, себеби дегенде менде көп продюсерлер бар. Аиза Дордойдо улуттук товарларды мурун сатып иштеген, өзгөчө бала менен жалгыз бой апа болчу. Карапайым жөнөкөй кыз, жана өзүнчө көп ушунчалык баштапка чыгарам, сатуусун жасап берем, жакшы кеш жаратам деген аракети үчүн көп проекттерди дагы мен өзүм берип колдодум десем болот. 400 кишиге мастер-класс өткөрдү. Мобилографтан $1000 фикс алды. Контент план түздү. Массажист, нутрициолог, психолог менен иштеп жатат. Жана андан сырткары $5 рекламага кетирип 40 000 сом мамлекеттик тендер боюнча эксперт менен дагы таба алышты. Көп эксперттерди дагы мыкты результаттарга чыгарам деп аракет кылган айым. Аиза жөн гана күчтүү саткыч эмес, Аиза мындай жөнөкөй жана жан дүйнөсү менен күйгөн адам. Психология боюнча ал 5 болгондуктан масштабка жөн эле чыгара алат. Бул башталышы гана. Ал продюсер болуп өзүнүн жашоосун толугу менен өзгөртө алды. Азыр 4 эксперт менен, даже 5 эксперт менен иштеп атат. Минимум фикс 20 000, 30 000, 50 000ден алышат. Мен мындай окуучулар менен сөзсүз түрдө албетте сыймыктанам, жана алардын ийгиликтери менен бөлүшүү мен үчүн дагы чоң сыймык. Эгерде сиз дагы өзүңүзгө өзүңүз запуск кылганды үйрөнгүңүз келсе, эгерде же болбосо башкаларга дагы продюсер болгуңуз келсе, башкалардын запускдарын, башкалардын сатууларын башкаргыңыз келсе, анда сөзсүз түрдө мага катталыңыздар. Эмне үчүн иши Аиза мага келген? Себеби дегенде ал кайненеси менен жана баласы менен дагы ушундай көйгөйлөр бар болгондуктан ошону чечкиси келген, цифровая психология менен. Аны мен түшүнүп туруп, албетте психологдор менен иштешип кошуп койдум. Себеби дегенде психологдор менен иштешкенде ал өзүн дагы өстүрө алат, ички жан дүйнөсүн дагы байыта алат. Себеби дегенде ажырашуу дагы оңой процесс эмес, и өзгөчө баланын апасы болуу да оңой эмес. Бул видеодо, эмки видеодо Аизанын өзүнүн айткан отзывын уксаңыздар болот.